Батыш Тянь-Шаньдын жаратылышы аялуу дагы, уникалдуу дагы. Адистер мындай аймактарды назик экосистема деп аташат. Алардын биологиялык ар түрдүүлүгүн сактоо негизи жергиликтүү калктан. Адамдар өздөрүнүн күнүмдүк тиричилик муктаждыктары менен экологиялык талаптардын ортосундагы аяр тең салмактуулукту канткенде туура сактай аларынан көз каранды. Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги менен биргеликте Батыш Тянь-Шань айылдарынын жашоочуларынын жашоо турмушун жакшыртуу боюнча бир катар демилгелерин колдоп келүүдө. Долбоордун көңүл чордонуна Жалал Абад облусунун айылдары кирген. Негизги тандоо критерийи Алатай жана Каначуу мамлекеттик жаратылыш парктарына жакындыгы болуп саналат. Жергиликтүү активисттер жаратылышты аяр колдонуу маселесине өзгөчө мамиле кылууда. Мисалы, бул Атай айылындагы муниципалдык сейил бак. Аны түптөөгө Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын жардамы менен тосмо материалдарын сатып алууга каражат бөлүнгөн. Андан соң 6 гектар аянтка 1000ден ашык көчөт отургузулуп, тамчылатып сугаруу системасы орнотулуп, жакынкы арада отургучтар менен аллеяларды куруу пландалууда. Парк бул бир гана эс алуучу жай эмес. Ал экологиялык демилгелерди ишке ашырууга жана климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүгө кошкон салым болуп эсептелет. Ээн жаткан тала, иштетилбей жаткан тала парк болууга бизге бир дарамет күч берди да. Себеби азыр дүйнө жүзүндө баягы климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу кургакчылык болуп атат, жамгыр жок болуп атат, ушундай неме болуп атат. Ошого дагы өтө чоң таасирин тийгизип атат да. Бул себеп жашылдандыруу болсо абанын өзгөрүшү, абанын баягы тазарышына өзү пайда берет да. Келечекте бизден кийинки муундарга дагы табигатка бир жакшы аяр мамиле кылуу үлгү катары калтыралы деп аракет кылып атабыз да. Батыш Тянь-Шаньда туристтерди кабыл алуу үчүн Алатайдын аймагында боз үйлөр базасы уюштурулган. Долбоор боз үйлөрдү сатып алууга жардам берип, учурда 9 адам экотуризмди өнүктүрүүгө катышууда. Биздин негизги ишибиз экотуризмди өнүктүрүүгө багытталган. Ушул жамааттын киреше булагында болуп кызмат кылат. Реклама, Инстаграмга берүү менен, өзүнүн баракчаларды ачуу менен, букингтер менен иштөө менен сырткы туристтерди дагы биз тартып жатабыз да. Биздин деле ушу Токтогул районунда Алатай паркында кандай жакшы жерлер бар, ошол жака экотуризмди өнүктүрүп, жаратылышты сактоо менен бирдей багытталган. Арал айылында даамдуу тамактанууну сүйүүчүлөргө жергиликтүү нан бышыруучу цех өзүнүн ар кыл продукциясын сунуш кылууда. Ассортиментте торттор, булочкалар, кондитердик азыктар жана башка көптөгөн шириндиктер бар. Долбоор нан бышыруучу жабдууларды жана эмеректерди алууга жардам берди. Мурда биз колго камыр жууруп, жазап, кичинекей печкаларыбызга нан жазап, 30-тан 40-тан нан жазай турган болсок, азыр бул бүгүнкү күндө биз 100дөн 150дөн нан чыгарып жатабыз. Азыр биз ушул убакта 5 магазин менен келишим түзүп, магазиндерибиздин текчелеринде нандарыбыз бар. Азыр бизге айыл ичинде эле заказ алып жатабыз. Үйдүн жасалгасын жаңылоо, кийим тигүү же калыбына келтирүү. Атай айылынын тургундары эми мунун баарын өз айылынан чыкпай эле жасай алышат. Буга чейин иштеп келген жергиликтүү чакан тигүү цехи жетишпегендиктен райондук борборлорго чыгууга туура келчү. Долбоор тигүүчү машиналарын, үтүктөөчү жабдууларды жана аларга керектүү бардык эмеректерди сатып алуу менен цехтин жамаатынын кеңейтүү тилегин ишке ашырды. Биз жаңыдан уюшуп, бул айылдагы жаш келиндер менен биргелешип бир коом мындай түзгөнбүз. Атын Айнуска деп койгонбуз. 8 кыз бар. Бул 8 кыз ошо элден түшкөн жанагындай заказдарды алабыз. Өндүрүм мурункуга караганда абдан жакшы. Биз шаардан заказ алып, ошол заказдарыбыз менен иштеп атабыз азыр. Ал эми жүндү кайра иштетүү цехинде туруктуу айлык маяна. Бул 13 адам үчүн чыныгы жетишкендик. Цехтин жамаатына долбоор зарыл болгон жабдууларды алып берди. Натыйжада бул цехте өндүрүмдүүлүк кыйла жогорулап, ассортименти кеңейди, кардарлар көбөйдү жана жумушчулардын кирешеси жогорулады. Мурда Токтогул районунда жашачумун. Кийин биз бул жака көчүп келгенден кийин ушул жакта эле иштей турган жумуш табыш керек болуп, анан ушул үйдө эле иштеп баштадык.
биз азбай 13 киши болгон менен сезон убагында 20 кишиге чейин 15-20 кишиге чейин болуп кетет да. Анан мурда бир айда колго жасаганда 15-10 эле чакой жасаган болсок, бул жабдыктар келгенден кийин биз уже 50ге чейин жасай баштадык. Жаратылыш менен шайкештикте жашоо. Жыл сайын өткөн Батыш Цяньшаньда ушул принципти бекем карманган жергиликтүү тургундардын саны өсүүдө. Мыйзамдуу кирешелер жергиликтүү тургундарды мыйзамсыз аракеттерден, анын ичинде браконьерчиликтен коргогон учурлар көп кездешет. Бул уникалдуу жаратылыш парктарынын жанында абдан маанилүү шарт. Биз жаратылышка жакын болгон үчүн жол боштун, агыл бестин немелерин жакшы сактагыла, айыр мамиле кылгыла, атпагыла деп аларды көрүп, балдар, чоң кишилер деле көрсө кичине сезимдер ойгонуп, ушул жакшы нерсе деп биякта жылуу сезим пайда болгон үчүн аларга мындай жырткычтык мамиле кылбай калат болуш керек деген ой мененчи.